Күтүлбөгөн жерден сүйлөп калып атам азыр. Аябай толкунуп атам, сүрдөп атам. Мынакей, күн ысык, күн ысыктыгына карабай ушунча эл келип, бир муштумдай биригип, биздин спортсмендерге, биздин бүткүл кыргыз элине өтө чоң дем, күч берип атасыңар. Мынакей, бул олимпиадада биз үчүн жыйынтыкталды күмүш медаль менен: эки күмүш, бир коло. Мен ойлойм, муну менен биздин артыбызда чоң чоң жаштар чоң чоң мотивация алып, жаштарга бир чоң бир дем, күч болду деп ойлойм. Биздин артыбыздан өсүп келаткан ар бир жаштарга, ар бир спортсмендерге, ар бир окуучуларга каалоорум: ошол Кыргызстандын бир бурчун сүйрөгөн инсандардан болгула. Анан силердин колдооңорду биз Токиодон алыстан болсо да сезип отурдук. Бул жерде силер биригип, бир муштумдай биригип турганыңар, эч бир мамлекетте жок мындай бириккен эл. Биздин мамлекетти көрүп алып, бүткүл дүйнө жүзү сыймыктанды. Токиодон баарына мактанып аттык биз: мынакей, биздин күрөштү Ала Тоо аянтчасына чыгып ушунча эл көрдү деп. Тилекке каршы, мен ошол күнү силердин үмүтүңөрдү актап, финалды ута алган жокмун. Бирок ошол күнү Айсулуу эжебиз финалга чыкты, биринчи күнү ушул жерде эл чогулганда. Мээрим үчүнчү орунду алды. Ошондо мен аябай сүйүндүм, анткени мен утулдум, мен утулуп, силерге жакшы эмоция тартуулай албай калдым. Бирок кантсе да ушул Айсулуу эжебиз менен Мээрим силердин келгениңерди актап, жакшы эмоция тартуулап берди деп ойлойм. Анан олимпиадага даярданганга чейин бир ыр саптарды угуп калып, аябай ошол ыр саптар менен жашап калгам, чынын айтсам. Мирлан Самыйкожо байкебиздин төрт сапырын айта кетейин: «Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, сырттан келген жардамды күтпөгүлө», — деп Мирлан Самыйкожо байкебиз жакшы нерселерди айтып кеткен. «Турпагыңа белгиңди чийип, кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик, кыргыз. Төркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик, кыргыз». Чоң рахмат, терең таазим этмекчимин силерге.